Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 30 май 2025 жыл. Бишкек шаарынан курс валютага көз жүгүртүп алыңыздар. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 98 сом 30 тыйын, рубль 104. Мына, 1000 рубль тапшырсаңыз, 1104 сом болот экен, 1000 рубль сатып алсаңыз, 1111 сом болот экен, туугандар. Сатуу 1.11 тыйын. Мына, фунт 116 сом, тенге 0.1197, юань 11 сом 50 тыйын экен. Бизди колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Банкты дагы көргөзүп беребиз алдыда. Анда чогуу көрмөкчүбүз. Бул жерде деле 104 болуп турат. Мынакей, рубль, доллар 87 сом 30 тыйын, доллар түштү, рубль көтөрүлдү, евро 98 сом 50 тыйын. Мынакей, Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 20 тыйын, евро 98 сом 70 тыйын, рубль бул жерде алынып жатат 1.10,5 тыйындан, сатуу 1.12,5 тыйын. Туугандар, ой пикир комменттер ачык, жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. Мына, казак теңгеси 0.11,5 тыйын экен. Бул жер өчүп күйүп атат, достор. Аба ырайы жакшы Бишкекте. Туугандар, Элдик банк: доллар бул жерде 87 сом 30 тыйын, евро 98 сом 20 тыйын. Банктарда рубль 1.10, туугандар, сатуу 1.13, казак теңгеси 0.11,5 тыйын. Эко Исламик банк: бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 98 сом 60 тыйын, рубль 1.10,5 тыйын. Туугандар, сатуу өйдөрөөк экен. Эко Исламик банкта сатуу 1.13,5 тыйын, казак теңгеси 0.12 тыйын. Банктарда мына ушундай, достор. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Өзгөрүүлөр болсо, туугандар, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракетти кылабыз.